Балдарыбызды гана кийин чыгармалар. Колду бийик көтөрүп, шаңырак берип, жаштарыбыз красавица гана келди. Колду бийик көтөрүп. Кайра кайра. Кимдин астында бөбөктөр болсо, менин жаныма жөнөтүп койсунчу. Кичинекей кыздар, балдар бар экен, менин жаныма жөнөтүп коюңуздарчы. Сыртта каерде жүрүшөт? Мына жерде азыр эле балдар жүрөт эле го. Кызыңызды жөнөтө бериңиз, бери жака жөнөтө бериңиздер кыздарды, кичинекей бөбөктөрдү. Абдилажан ака, небереңизди жөнөтүп бериңиз. Небереңизби же кичине кызыңызбы? Балдарды, келгиле, бөбөктөр, кел, кел. Игрушка алып кетесиңер үйүңөргө, азаматтар. Мыналар дагы бөбөктөр окшойт экенбиз. Ооба, самый лучший. Сен эң чоң окшойсуң, оюндан чыгып турчу сен, самый шустрый. Сен чоң экенсиң. Жок, возраст боюнча сен менден да чоң экенсиң, азамат. Атың ким? Атың ким? Таң сол экен. Сенин атың ким? Аяна. Аязамат. Бека. Минора. Адилет. Адилет, азамат жигиттер, балдар. Мен суроо бергенде колду көтөрүп жооп берме, мектептегидей. Ким атасыны жакшы көрөт? Ушинтип кол көтөрөбүз, ушинтип кол көтөрүп жооп бермей. Ооба да, Таңсулуу дагы айтат азыр. Кимдин атасы арак ичет? Белек беребиз, белек беребиз, белек беребиз. Кимдин атасы арак ичет? Азамат. Кимдин баласысың? Токон. Токондун? Токон ака күндө майрам, күндө той экен да, азаматсыз. Кимдин апасы арак ичет? Апасы. Апаң, апаң арак ичпейби? Сен апаң арак ичеби? Ичпейт экен. Сен апаң арак ичеби? Ичпейт, ой, азаматтар. Кимдин атасы апасына урушту? Урушпадыбы? Я, азаматтар, эч кимдин үйүндө уруш болбосун. Келиңиздер, мына ушул белекти атайын бөбөктөргө алган экен, ушуларды берип алайлы. Таңсулуу эң кичинекей экенсиң. Бар, кызым, кол чабып, бар, үйүнө алып кет. Калгандар кармама, карма. Азамат, оолум, эң азамат мына. Е, сага да, оолум, азамат. Биздин келечегибиз болду эми, баргыла эми, болду, эч бала жок. Азаматтар, жанакы эле бар кыргыздын жакшы макалы: досу көптү жоо албайт, акылы көптү доо албайт деген макалга да таянабыз дагы. Ушул жерде Майсалбектин жакшы көргөн достору, ошондой эле Альбинанын дагы достору отурат экен. Башынан айтып кете берели. Альбинанын аяшы Чыңгыз, досу Чынара деген адамдарыбыз ага кошулуп, асыл баштаган жамаат достору деп бизге жаздырып кетти. Аяштарыңар менен, жакын жолдошторуңуздар менен сөзгө чыгасыздар. Маэстро. Рахмат. Мына жакшынакай болгон ошол жакшылыкта, жаманчылыкта жанында өбөк таяк болуп жүрө турган жакшы көргөн достору чыгыптыр. Анда эмесе сөз жакшы көргөн досторунда. Кудайдан айткан маңдайга. Не дейбиз анда? Биринчиден, баарыңарга ысык салам. Ушу баардык келген коноктарга чоң рахмат. Досуңузду сыйлап, уулубуз Рамазанды сыйлап келгениңиздерге чоң рахмат. Ушу Майсал дос, Аяш, Альбина, силер ушу көргөн бакыт бул Айштан менен Айшнын эң жакшы сыймыгы десем болот. Себеби мен Айштан менен Айшнын көп жылдан бери күткөн белекти силер мына бүгүн таап турасыңар. Ошо белектерге, ошо себептерге мынакей биз күбө болуп турабыз. Ошондуктан мен 23 баланын атынан айтам. Экөөңө чоң рахмат ошо. 23 баланын мен өзүм кандай максатым, өзүм кандай милдетим болсо тапшырам болсун. Атам келин болсун. Ушу сен ушул күнгө жеттиң болсун. Ая, сиз ушул күнгө жеткиргениңизге сизге рахмат. Биз го, биз досторубуз, биз эчтеке эмеспиз, досум. Айыштан менен Айшынан күткөн бакыттын эң бир күнүн силер бүгүн таптыңар, досум. Бул күндөрдүн бир күнү дагы 2-3 айдан келет экен, Кыргызстан той кылат экен, досум. Ошол күндөргө силерге жеткирсин, досум. Ошол күндөрдө дагы биз кызматта бололу, досум. Ошо, досум. Айыштан менен Айшынан жалгыз уулум, жалгыз Майсалым, жалгыз менин балам, жалгыз жигарим десе, досум. Ошол күнгө бүгүн сен жеткирдиң, уруктан урук уладың, досум. Айыштан бизге ыйлашы эле, Аяш уулум, досум, ушундай эле. Мына бүгүн сен ушул күнгө жеткирдиң, досум. Айыштан менен Айшынын көзүнө жаш келтирдиң, Айыштан менен Айшынын жүзүндө сен кубаныч келтирдиң, досум. Рахмат, досум. Ушу Рамазан Аяш уулубуздун артынан уулдар улансын, досум. Кыргыз тапискалар көбөйсүн, досум. Кытай деген оякта калсын, досум. Ошо сөздөр кошулам. Анан ушу тууган урук, жердеш, желдеш, Аяш тараптан сыйлап келген конокторго баарына рахмат, досум. Мен ошо өзүмдүн 88дердин атынан, 23 баланын атынан, досум, сага өтө кубанычтуу белек, куттуктоо каалайм, досум. Ушу биздин бар жок балдар айтты, досум, биздин куттуктообузду Майсалга айтып кой деп. Ошо куттуктоону мен сага айтам, досум. Сен биздин куттуктообузду кабыл ал, досум. Ошо, досум. Дагы эмне дешкен? Ушу биздин кубанычыбыз, биздин каалоо тилегибиз сага арналсын, досум. Рамазан Аяш уулубуздун аркасынан мына Айыштан Айшынан сүйүнсүн, досум Аяшым сүйүнсүн, анын аркасынан балдар улансын, досум. Экөөң бактылуу болгула, келген коноктор күбө болду, досум. Ушу өмүр узун болсун, досум. Экөөң бакыт тилек. Негизи кыска нуска, Аяш, бактылуу. Аяш уулубуз өмүрлүү болсун, ыймандуу болсун. Ошол силерди, бизди, конокту, жалпы эле кыргыз элин сыймыктанган жигиттерден болсун. Ошол биздин Аяш уулубуз эле деп сыймыктанган жигиттерден болсун. Ушул эми экөөңө дагы ийгилик, бактылуулук, кармашкан колуңар эч убакта үзүлбөй, эки дүйнө бактылуу болгула. Ушул бизди кубантып жүрө бергиле. Рахмат. Майсал, Альбина, биринчиден бактылуу болгула, балаңар өмүр болсун, өмүр менен болсун, өмүр узун болсун. Кыргызстанга таанылган чыныгы мырзалардан болсун балаң. Ошо кыскасы, ишиңерге ийгилик. Майсал, бүгүнкү бешик тоюңар кут болсун. Мындан жакшылыктарды, чоң чоң ийгиликтерди каалайм. Главный силерге ден соолук, аларга акыл эс, ден соолугу менен берсин. Эмне дейбиз? Апанын жити менен тааныдым деп, эненин чөнтөгүндө канты менен тааныдым дегендей болсун балдарым. Силерге бакыт тилеймин, 10та бала нак тилеймин. 11-си вратарь болуп үйдө силерди карап жүрө берсин. Эмне дейсиз, бүгүнкү жакшы тилектерге кошулабыз. Алланын улуу күнүндө жарык дүйнөгө келген Рамазандын өмүрү узун болсун, бактылуу балдардан болсун, ата энесин сыйлаган, сыймыктанган жигиттерден болсун. Ушу Айшина менен Айыштама ушу Рамазандын тою менен Айшина менен Айыштама чоң рахмат айтабыз. Ушунча элдин башын кошуп, мына бата алып отурганына ден соолугу чың болсун, эч качан оорубасын, иштерине ийгилик болсун, бактылуу болгула, дагы дагы көп балалуу болгула. Ушундай балдарды баардык үй бүлөгө каалаймын. Көп балалуу болсун баардыгы. Рахмат, достор, жакшы сүйлөдүңүздөр, жакшы сөздөр сүйлөдүңөр. Ушулар үйлөнгөн маалда дагы отургансыздар, мына жыл айланып жыл тогошуп балалуу болуп отурушат. Бул тойду дагы көрдүңүздөр. Кудай кааласа, ушул Рамазандын үйлөнгөн тоюнда дагы ушундай талпаңыздар менен отуруңуздар. Келиңиздер, сиздер көтөрүп келген белекти дагы аздай болсо көптөй көрөбүз, саман болсо чөптөй көрөбүз. Маэстро. Дос деген айык куш болот, бир болгон жаман жакшыдан. Дос. Деген сендей дос болот, дос деген сендей дос болот. Жылдыздар куда жанашып, адамга адам куш болот. Бир болгон өйдө төмөндө, дос деген сендей дос болот, дос деген сендей дос болот. Рахмат, жигиттер, азаматсыздар. Сапарыңар арыбасын сиздердин дагы. Сиздер той кылганда дагы, кудай кааласа, Майсал экөөбүз кызмат кылабыз. Азыр мына ушул үйдүн ээси шорпо даяр болуп калды, ысык шорпо ичип алсын деп суранып калышты. Жакшы тамактанганыңыздардан кийин ушу жоролордун атынан Асылбек деген инибиз чыгып, ушул жерге бир жарыш жүргүзүп берейин өзүмдүн атымдан, досторумдун атынан деп суранып атат. Сиздер үчүн жакшынакай кылып жарыш жүргүзүп берет экен. Дагы бир коногубуз бар экен, ушулар дагы сүйлөбөй калбасын. Альбинанын бир туугандары деп жаздырды. Бажасы Шеримбек баштаган бир туугандары деп. Бир аздан кийинби? Бир аздан кийин кызматта турбайбы азамат жигиттерибиз. Анда эмесе сиздер үчүн шорпо ичип алыңыздар. 5 мүнөттөй антракт беребиз. Түшүп коелучу, туруп турат. Жеңил го. Келгенде жакын кылып сүйлөшкө аракет кылабыз. Анда эмесе, кадырлуу коноктор, астыңыздарда чөчөктөрдү жаңыртып турсаңыздар, кыз баланын башы жерге салынбасын деп Альбинанын дагы бир туугандары келип отурат экен. Анда эмесе сөз ушул биздин кадырлуу сыйлуу конокторубузда. Саламатсыздарбы, бүгүнкү коноктун кечелери, бүгүнкү кеченин күбөлөрү. Жээнибиз Рамазандын жээнтик тоюна куш келипсиздер. Ошондой эле эжем Альбина, жездем Майсал, уулуңар Рамазандын өмүрү узун, ден соолугу чың, келечеги кең жаштардан болушуна чын жүрөктөн тилектешпиз. Кудайым сиздердин үйүңүздөргө дайыма ырыскы берсин, жүрөгүңүздөргө ыйман болсун. Кош келипсиздер, бүгүнкү кеченин кадырлуу коноктору жана ошондой эле бүгүнкү тойдун ээси тагам Акылбек, тажиңим Назира жана ошондой эле эжем Альбина, жездем Майсалбек, тоюңуздар кут болсун. Кичинекей Рамазанга бактылуу балалык, чын ден соолук, акыл эс, ыйман каалайбыз. Сиздерге күйүмдүү, сиздерди сыйлаган, акыл эстүү балдардан болуп чоңойсун. Ушундай тойлорду дагы көп-көптөн өткөрүп жүрө бериңиздер. Ата-эненин балага болгон мээрими чексиз экен. Сиздерге дагы Рамазандан ошондой мээримдер болуп өтсүн. Сиздерди сыйлаган балдардан болсун. Барыңыздар куш келипсиздер. Ассалому алейкум, бүгүнкү тойдун күбөлөрү, абалар, эжелер, бардык туугандар, достор. Ушул бажам Майсалдын, эжем Альбинанын баласынын жентек тоюна куш келипсиздер. Ар дайым ушундай жакшылык күндөрдө жолугушуп жүрө беришиңиздерге чын жүрөктөн тилектешпиз. Анан айта кете турган нерсе бар. Атам Акыл, Назира, сиздер тарбиялап өстүргөн кыздардын артынан ушундай балдар төрөлүп, баланын баласын көргөн ата эң бактылуу дейт. Балдарыңыздардын балдарын көрүп эң бактылуу болуп турасыздар. Бул эжем Альбина менен жездем Майсалды дагы ошол күнгө Кудайым жеткирсин. Балаңыздардын өмүрү узун болсун, келечеги кең болсун. Анан кичине каалоо тилегим бар эле, ошону айтып койгонго уруксат этиңиздер. Бала бакыт, жашоосунда адамзаттын, бала кымбат, агызбагын көздөн жашын. Куттуктаймын чын жүрөктөн мен сиздерди. Белек кылып уул берди жаратканым. Ыйман берсин жаратканым уулуңарга, ыйман берсин жаратканым уулуңарга. Ойноп күлүп дайым жүрсүн жаныңарда. Тарбиялап, жакшы жолдо өстүргүлө. Бирге болсун өмүрдө да, жаннатта да. Элин, жерин сүйгөн жигит болсун, башына бакыттын кушу консун. Сөз кезегин башкаларга берейин. Уулуңардын өмүрү узун болсун. Кол чаптырабыз. Конечно, конверттин жөнүн алабыз. Сенсиң багым, болсун дайым, өмүр жаным, бек болсун дайым, өмүр жаным. Чоң рахмат, азаматсың. Бир тууганым, тарыхымдын тамыры, түндүгүмдөн. Азаматсың. Майсалбек, менин жаныма келип койчу көр. Бери жака келчи. Эми мындай да, жакшы сөздөр сүйлөндү. Жалал Абадтын кайеринен болосуң? Базар Коргондон. Ай, азамат. Эми Жалал Абадмын деген эле тага деп жатып калам да мен өзүчө. Баягы тага, тага, тапканым сага деп баары эле ушинте беришет. Анан булар дагы жөн сүйлөбөйт. Жээн, жээн, жээнчек, жээн алат, түйүнчөк дешипчи. Жээн эл болбойт, желке таз болбойт. Армияга бардың беле? Жок. Молодец. Себеп бу армияга барбагандардын атасы армияда көп калтак жеген үчүн балдарын жөнөтпөй коет экен да. Тамаша сөз деп коелу бул нерсени дагы. Армияда присяга деген нерсе болот да. Бүгүн сен Альбинанын алдында ушунча элдин көзүнчө присяга тапшырасың. Мен айткан сөздү эле кайталасаң, кутуласың. Мынтесиң. Ушул күнгө чейин Альбинадан бөлөккө көз салбадым дечи. Көз салган эмесмин да. Жок, мынча мен айткан нерсени кайталай бер. Присяганы кайталаш керек да. Армияда болгондор билет. Ушул күнгө чейин Альбинадан башкага көз салбадым деп кой. Ушул күнгө чейин Альбинадан башкага көз салбадым. Кол чабгыла. Эми бул көз кетип калат да. Көз кетип калат. Астыңдан бирөө өтсө, карындаш же болбосо кыз бала өтсө, не көзүңдү жаап тура белең монтип. Эми көз кетип калат. Экинчи сөзүбүз: көз салсам дагы сөз салбадым дечи. Көз салсам дагы сөз салбадым. Кол чабгыла. Сөз дагы салбадым. Эми мындай да, Майсалбек, сөз кетип калат. Сөздүн мисалы, кандайсың, карындашым деп калышы мүмкүн, атың ким деп калышы мүмкүн, эжеке жакшысызбы деп каласың, жакшы отур. Мынандай бар. Сөз салсам дагы кол салбадым дечи. Сөз салсам дагы кол салбадым. Кол чапкыла, мына, мына. Эми, Майсалбек, кол кетип калат. Кол кантип кетип калат? Кандайсыз да учурашып калышы мүмкүн, азаматсыз деп далын таптап калышы мүмкүн, чыгыңыз деп колтуктап калышы мүмкүн да, эми кол кетип калат. Акыркысы: кол салсам дагы гол салбадым дечи. Кол салсам дагы гол салбадым де. Айтпайсың, мен присяга го. Кол салсам дагы гол салбадым. Кол чабгыла, жигит болот. Азаматсың, азаматсың, жигит. Жана досторуңдун арасынан асыл жарыш жүргүзүп берейин дегендин астынан бир жеңелери бар экен, а? Майсалбектин жеңесиби? Жеңеси дедиңер, атыны ким дедиңиздер? Кана, ырдай турган бир жеңебиз бар экен го. Кана жеңем? Жеңем дедим го мен дагы. Бизде эч кандай музыка, кол аспап, комуз, гитара, ситара эч бала жок. Ушу жайлоодо ушу чөп чаап жүргөндөй ырдайсыз. Шаңкылдап ырдайсыз. Себеби оригинал болсун да, сүйлөшүп алдык, а? Жок, бизде музыка жок, музыка. Азыр компьютер болуп калган. Анын үчүн бизге сүрөткө түшүшүбүз керек эле. Сизди кызытып алыш үчүн мындай кылалы. Бир ырды мен ырдап турайын, сиз ырыңызды даярдап туруңуз. Эски ырлардан эле бир ырды ырдап турайын, сиз ырыңызды даярдап туруң. Күнүгө бизди далдалап, о күнүгө тосот алмабак, айта албай жүрөк сырымды, колум деле коем кармалап, кармалап. Кызыдыңызбы? Эми бир шаңкылдап туруп ырдап бериңизчи. Пародия бул, ырдын өзү эмес, мен өзүм эме. Дүйнөдө болсо экен тынчтык заман, турмушта жылып келген кырсык жаман, той болуп, той үстүндө бирге болуп кудалар жүрөлөчү эсен аман, той болуп, той үстүндө бирге болуп туугандар жүрөлүчү эсен аман, балдарды чоңойтсок дейт ар бир адам, балдардын келечегин ойлоп жалаң, кыз берип, уул үйлөп, куда күтүп туугандар жүрөлүчү эсен аман, кыз берип, уул үйлөп, куда күтүп туугандар жүрөлүчү эсен аман. Азамат, жигиттердин шагын сындырбай ырдап бердиңиз. Кана, Аска, бер жака келеме. Асылбек мырзага кол чаап койгула. Азаматсың, кел, инем. Азыр бир эки жарыш жүргүзөбүз дагы. Атайын тойго келгенден кийин жылы бермей жок. Жакшынакай кылып билектирөөк бата бергенге чейин отурушка аракет кылалы. Азамат Асылбек. Кичинекей адамдар темпераментный болушат да, булар. Күчтүү болушат деп коет го. Мисалы, Гитлер, Ленин, Брюс Ли, Аваз, Асыл деп. Эмесе, Аске, оюндун эрежесине биринчи түшүндүрөсүң дагы, сага керек адамдардан жана сүйлөшкөндөй төрт адам табасың, анан өзүң караштырып, белегин дагы өзү берет экен, өзү аракет кылсын, может быть, бизге жагып калган болсо, кийинки тойлордо дагы аракет кылабыз жарыш жүргүзүшкөндө. Эмесе, Аскеде микрофон. Бизден кудалар тараптан эки эже или эки кыз, анан кийин биздин досубуз тараптан эки эже или эки кыз. Төрт адам керек бизге. Биз оюн уюштурабыз, ошол оюнга катышып беришин каалайбыз. Жакын жакын турат экенсиздер. Аске, оюндун эрежеси. Төрт эжекенин, кыздардын көздөрүнө таңат экенбиз. Төртөө экен. Төртөө. Лишний ким экен? Лишнийди айда. Болбосо беш жолу калып кел. Бешөөнү тең жүргүзүп кое беребиз да, какая разница. Дагы бир жолук берет экенсиз, жеңеке. Тамам, ошол жерде туруп, сиз ошол жерден жылбайсыз. Ушул жерде туруңуз сиз. Кичине сол жагыраак жылып алыңыз. Жылбаңыз, жылсаңыз бир нерсени сүзүп аласыз. Ачпаңыз жолукту, пожалуйста. Оюн бүткүчө ачпайсыз. Эжекеси, жүрүңүз сиз. Сизди бир жакшынакай жерге коебуз. Мына момундай жерге коебуз, мондай жерге баса бериңиз, баса бериңиз, баса бериңиз. Бер жак, мен жакын. Ушул жерден жылбаңыз. Нар жагыракпы? Арт жагыраак экен. Ушул жерде турат экенсиз. Бул жакта. Аяшыңызды мына жерге коюңуз. Оюндун эрежеси моундай. Көзүңүздөрдү чечпейсиздер. Бир музыка ойнолот, бийлейсиздер. Угуп туруңуздар. Бийлейсиздер. Бийлейсиздер, бийлей бересиздер, бийлей бересиздер. Көздү эч ким чечпейт. Жаман бийлегенди Асыл өзү оюндан чыгарып турат. Ким жаман бийлесе, ошонун көзүн ачам, ал унчукпай чыгып кетет, калгандарыңар туруп турасыңар. Эң акырында калган биринчи местан алат. Кетти. Сүйгенмен де қолымды берші, болай бірге, жүрегім тулап. Короче, оюндан чыкты. Калганыңар турсуңар. Кимди жолуктуу чечтим, ошоңор унчукпай отурасыңар. Калганыңар экинчи турга өттүңөр. Кетти. Азыр экинчи турда өтпөй калды. Кийинки турга өттүк. Эки кыз калды. Гуляли с тобой и были вдвоем. Стояла береза, красой как наш дом. И в доме том стоял наш камин. Азыр экөө тең бир кыл болуп калды, үчүнчү музыканы көрөбүз анда. Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Put me up, take my hand and make me happy. Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Put me up, fill my heart and make me happy. Yeah, Coco Jumbo, yeah. Yeah, Coco Jumbo, yeah. Yeah, Coco Jumbo, yeah. Yeah, Coco Jumbo, yeah. Macarena, Chacarina, Macarena. Акыркы музыка ушу биринчи орунду алган 1000 сом, экинчи орунду алган 600 рубль. Кана, кеттик. Макарена оку. Макарена. Ана акыркы музыканы көрөбүз. Биринчи орун 1000 рубль, экинчи орун 600 рубль. Мария арман едің, о-о-о, жұлдыздай жанған едің, о-о-о, жүректің болған емі, о-о-о, өзіңсің жаным. Жетелеп алған еді, о-о-о, тұратын жол бар еді, о-о-о, мен үшін ең әдемі, о-о-о, өзіңсің жаным. Ай-ай-ай, чип-чип-чип. Оба! Кимиси катышып өттү? Болду, музыканы өчүрүп коёюк. Биринчи место жеңгебиз алды, экинчи местоны биздин аябыз алды. Рахмат, рахмат. 600 рубль, 700 рубль. Кимдер ким тартып? Рахмат, азаматсың. Азаматсың, Асыке. Келиңиздер, ордубуздан орун алалы. Жакшы. Жарыш жүргүздү. Эми мага, эми мен жарыш жүргүзөм эми. Аскарбек деген жигит бар экен арабызда, менин чөнтөгүмө акча салып кетти. Аке, мен спонсор болоюн, жакшынакай кылып бир жарыш жүргүзүп берсеңиз деп суранып калды. Анда эмесе биздин жарышыбызга жүрүңүздөр экөөңүздөр. Чоң кыз, жүр. Ана эмесе. Жанарым сенде, сүйгенім менде, қолыңды берші, болайын бірге. Жүрегім тулап, көңілім тулап, тоқтап барамын сені көргенде. Жанарым сен Барасыз, конфет коюп койгула. Барасыздар дагы, эркектердин бут кийимин кийип келгиле барып. Жөнөгүлө, жана, жөнөгүлө, эркектердин бут кийимин. Жүрегім тулап, көңілім тулап, тоқтап барамын сені көргенде. Эркектердин ботинкесин алып келе калгыла тезирээк. Жазады күздеді күлімді, біздерге бақыт тілектерші, достарым, біздерге. Аспанды құшайын, өзіңді құшайын, жүрегім жақындап барады күн сайын. Бақытты сыйлайын, өзгеге қимайын, гүлдерін сыйлайды біз сүйген ағайын. Келе калыңыздар, ботинке кийип келиңиздер, ботинке кийип келиңиздер. Карындашым, бери туфли. Эй, жигиттер, бери туруп, оңой отур. Болайын бірге, жүрегім тулап, көңілім тулап, тоқтап барамын сені. Жүр, мына жерде, мына Акыл ака ботинкесин берди. Бериң, бериң. Бериңиз. Эмне айланып кетсе ушундай. Кыздарыңыздар, сиздин туфлиңиз. Илайым, ошондой. Бутуңуз ошентип. Мына. Ойбой, жарашкандарын карагыла. Жарашкандарын. Азыр мына карындашыбыз келсин. Эми конкретный конкурс башталат. Айланабыз. Төртөөңүзүн дагы конфет тийбей калган адам оюндан чыгат. Буну эркекче эле сүйлөшүп алалы. Андан кийин ошол эки адам призге жетишке аракет кылабыз. Кийинкилерге ушу конфетин алып кетет да, сүйлөшүп алалы. Бирок бийлегенге аракет кылалы, эчкелерибиз, а? Маэстро! Кол чабып турабыз, мына коноктор. Жарашкан, кара туфлилердин. Гуляли с тобой. И были уруулар окшойт. Стояла береза, красой, как наш дом. Абже, капа болбойсуң. Абжеме кол чаап койгула, конфетиңизди бериң эми. Мына конфет сизге белек болсун. Ошол эркектин туфлисине берип, үчөөн калдыңар. Кана эмесе бийледик. Мария арман едің, о-о-о, жұлдыздай жанған едің, о-о-о, жүректің болған емі, о-о-о, өзіңсің жаным. Жетелеп алған еді, о-о-о, торатын жол бар еді, о-о-о. Тоқтады! Кана, кимге жетпей калды? Кимге жетпей калды? Азаматсың, азаматсың. Ке, ма конфетти берип коелучу. Эчеке, бир жака келиңиз, бир жака келиңиз, бир жака. Кармап турула, азаматтары, мына жүргүлөчү, мына экөөңүздөр менен дагы сүйлөшөбүз. Биринчи местаны оңой эле чыгарып коебуз биз азыр. Просто да вопрос да. Сизге жарашат экен, бирокчу. Айылда как раз очоктун боюна кетип аткан ол. Жарашып калыптыр. Жандырмак мына. Бал челекте барлар, бакыргыла барыңар, бакырбасаңар барыңар, бале кылат арлар дечи. Кырша кетип калды го меники деле. Буну айтыш, битте конфет берип коюңузчу. Конфетти бериңиз эле, экөөнү жаман бийлетем го азыр. Биринчи местаны алыш үчүн маэстро! Бир күчтүүсүнөн койгон. Ушундай. Кол чаап турабыз. Молодец, карындашым, бери жака басчы, молодец. Эң оорусу ушул болду, кол чаап койгула. Бери жака келиңиз, жакшы. Бери жака келиңиз. Эми, кадырлуу коноктор, биринчи кол чабыбыз акча боорунан чыгат дейт. Көңүлүнөн, жүрөгүнөн, чөнтөгүнөн чыгарып, Аскарбек, ордуңуздан туруп койсоңуз, Аскар мырзага бир шатырада кол чаап коюңуздар. Эми биз жарышка чыккандан кийин көпчүлүк тойлордочу жакшы бийлегенге дагы карайбыз, аткарганга дагы карайбыз. Ошон үчүн атайын чыгарган акчаны тең бөлүшкө аракет кылдык. Айрымдарга жагар мүмкүн ой жакпаса, а мен үчүн ыйык нерсең ой ак бата. Кылымдарды келе жаткан карытып, неге болбойт жакшы салтың ой сактаса. Карап турсаң аксакалдуу адамды, суу куйганда алкап сенин ой балаңды. Өмүрлүү бол, таалайлуу бол, садага эл улуу бол деген сөзүң ой жаманбы? Таң атканча бийлешке аракет кылабыз. Андан кийин кетем деген адамга бут тосмой жок кылабыз. Келиңиздер, Майсалбек. Акыл ака, келиңиздер, бир жакшынакай кылып бата алып берели сиздерге дагы. Батадан эл көгөрдү, бата алган кыз келин, көшөгөсү көгөрүп, эр азамат. Бата берип менен чыкканда да эмесе келиңиздер. Таш аксакалыбызды, ошондой эле Токон акабызды, Аташ акабызды жакшынакай кылып сахнабызга чакырып алайлы, келиңиздер. Бата аналарда ар бир аксакалыбызга микрофон келгенде билек көтөрө туралы. Көтөргүлө билекти, Кудай берсин тилекти. Омин. Жана той берген баланын өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун, ата энеси менен болсун. Мына келген туугандар, кыздарым, балдарым баарың эсен бол. Ушундай тойлор боло берсин. Балам, сен жүзгө жаша. Ушу балаң сыйын көр, келин ал, кыз чыгар. Жүзгө жашагыл, эсен болгула. Аллаху акбар. Келиңиз. Аташ экөөбүздөн бата алабыз. Көтөргүлө билекти, Кудай берсин тилекти. Омин. Амин. Акыл. Назира, неберенин буту чың болсун, бактылуу болсун, өзү менен өзү болуп туруп, силерге бактылуу, жакшынакай ошо келиндерди, кыздарды алып келип туруп, өзүлөрүн өздөрү болуп туруп бактылуу болсун. Амин, акбар. Той берип аткан силерге бактылуу, аман болла. Омин. Аллаху акбар. Келиңиз, Токон ака, аксакал. Көтөргүлө билекти, Кудай берсин тилекти. Омин. Не дейбиз эми, ушу бүгүнкү ата торкон жайы ушунчалык Кудайым ушу баарыбызды чогултуп, биз азыркы бирикте отурган ушу менин уулум менен ушу кызым баарыңарды неметип отурат. Ушу уулум менен кызым бүгүн неберели болуп, ушу Рамазан айында неметкен экен, ушу Рамазандын бүгүнкү жентек тоюна чогултуп отурат. Ушу Рамазан келечекте кыргыздын келечегин жараган ушундай жакшынакай бактылуу уулдардан болуп чоңойсун. Не дейм эми, ушу келген коноктор, сиздерге дагы аябай кубанычтамын. Ушу балам менен кызым сыйлап келген силерге иштериң ийгилик болсун, ден соолук болсун, дайым ак тойлордо жолугушайлы. Ушу эрте кызмат кылган ушу мына микрофондо баятан бери ырдап баарыбызды ушу чакырып бийлетип аткан ушу немелерге ушу неме баарына ушу ден соолук, иштер ийгилик болсун, бактылуу болсун ушу Рамазан. Аллаху акбар. Акыл ака, келиңиз, небереңизге да бата берип койсун, небересине. Көтөргүлө билекти, Кудай берсин тилекти. Омин. Биринчиден ушу неберемдин өмүрү узун болсун, кыргыздын керегине жараган жакшы чыгандардан, чыган уулдардан болсун. Ата энеси менен бир туугандар менен бирге болсун. Майсал, дайыма бирге болгула. Ошондой эле жалпы келген коноктор, рахмат, ушунча көңүл бурдуңуздар. Жакшы сыйыбызды көрүп отургуңуздар үчүн чоң рахмат. Таазим кылабыз. Сага укам ушунча сүйлөп, ушунча элдин кызматын кылып, Ушунча элдердин ары бери неметкен, укам, өмүрүң, өнөрүң өркүндөй берсин, дайым ушу эл кызматында жүрө бер, укам. Сага рахмат, укам. Рахмат, туугандар, куш келипсиздер. Аллаху акбар! Келиңиздер, кадырлуу коноктор, ушу энебизден дагы бир бата алайлычы, келиңиз. Оомин. Оомин! Мени карагыла баардыгыңыздар. Бүгүн мына тойдо улуу Кудайым жөнөткөн экен. Мына тагам, 83 жаштагы тагам ушул жерге келип, ушул тойдо күбө болуп отурат. Ушу Рамазандын дагы өмүрү 83 жаштан дагы өтүп улуу болсун. Ушу тагама окшоп 67 неберелүү, 21 чеберелүү болсун, ошол жашка жетсин. Кара, баардыгыбыз. Аллаху акбар! Аксакал Ташака, сиздин уруксатыңыз менен, келиңиздер, сакалыбыз жагыбызга бүтүп, биз дагы ушул батаны аябайлы. Көтөргүлө билекти, Кудайым берсин тилекти. Жаткан жалай болбосун, жарышкан балай болбосун, эл титиребесин, эч качан жер титиребесин, аркындап кирген суудан сактасын дагы, айкырып кирген жоодон сактасын. Ушул Майсалбек менен Альбина дайыма сыйлап жүрсүн ата энени. Эсен болсок, эмдиги жылы ушулардын үйүнө дагы бир жолу бешик тойго келели. Амин! Аллаху акбар! Кадырлуу коноктор, кош келипсиздер. Түн бакырдыкы дейт, кетем деген адамга бут тоспойлу. Кала турган адамдар, Москвадан келген конок бар экен, бата беришибиз керек экен. Ташеке, бата берип коюңуз. Неме, кызды чакырып койчу атайын. Ушу мына Акылдын кызы, ушул эжем неме болду деп, балалуу болду, башка болду деп келип, мына Москвадан учуп келип, бүгүн ушул жерде баарыбыздын немебизде ушундай күбө болуп отурат. Ушу кызыма, ушул кыздын келечеги бактылуу болсун, келечекте ушу бактылуу немелерге жолугуп, келечекте сен да ушундай эжелериңди алтын эжелериңдин жолун жолдоп, бактылуу кыздардан бол. Амин! Аллаху акбар! Келиңиздер, кадырлуу коноктор. Шорпо этке, эт бетке, калганы пакетке дейт. Ала кет, ала кет, пакетиңе сала кет дейт. Кетем деген адамга бут тоспойлу, калам деген адамдар түн бакырдыкы бийлешкенче аракет кылады. Кайрадан арабыз кемибей, кийинки тойлордо жолукканча сак саламат болуңуздар. Дагы бир жакшы бир макалыбыз бар: Үйүң барың үйүңө, үйүң жогуң карагандан түбүнө дейт. Бийлешке аракет кылабыз. Маэстро, жакшы барып саламат болуңуздар, сак саламат болуңуздар. Үйдөгүлөрдүн бетинен өбүп коюңуздар. Жакшы барыңыз, жакшы барыңыздар. Кана эмесе, маэстро, бир бий берип коебуз.